Саламатсыздарбы, урматтуу интернет колдонуучулар жана телекөрүүчүлөр, түз эфирде калыс телепрограммасы, студияда Азиз Шаршынбаев. Кыргызстан эгемендик алгандан бери кыргыз тилин өнүктүрүү үчүн болгон аракетин көрүп келет. Бирок ошол жылдардан ушул күнгө чейин Кыргызстандын айылдарында гана кыргыз тили колдонулуп, ал эми ишкана мекемелердин иш кагаздары дагы эле орус тилинде жүргүзүлүп жатат. Ошондой эле союз убактысында модага айланган сыяктуу эле көчөлөрдө бүгүн деле көпчүлүк кыргыздардын басымдуу бөлүгү орус тилин модага айлантып алгандай көрүнөт. Бүгүн биз студияга Кыргыз Республикасынын президентине караштуу улуттук комиссиянын төрагасы, педагогик илимдеринин доктору, профессор Назаркул Ишекеевди чакырганбыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Бүгүнкү биздин тил боюнча программабызды улантаардын алдында ушундай бир кызык суроо пайда болуп турат. Анткени дүйнөлүк аты эсимден чыгып кетиптир. Абдан күчтүү бир лингвисттин айтканы бар экен. Эгерде сиз өзүңүздүн тилиңизди чала билсеңиз, анда сизге бөлөк тилди үйрөнүп деле кереги жок деп. Муну чын элеби ушул? Эми бул пикирди ар кандай деңгээлде талкууласа болот, бирок бул пикирдин чындыгы көбүрөөк. Өзүңүз жакшы билесиз, кыргыз тили Кыргыз Республикасынын мамлекетинин атын таздыктаган, затын аныктаган тил. Тарыхты өзүңүз жакшы билесиз, анда оошко иштер абдан көп болот. Борбордук Азияда нечендеген этностор жана урулар жашап өткөн. Алардын тыңдары тарыхтын тарыхый драмасында хан ордосун курушкан. Мисалы байыркы гундар 300 жыл, сиян билер, тоболор, түрктөр, китандар 200 жылдан, жужандар 150 жылдан кылыч найза ойнотуп, тулпар туяктарын дүңгүрөтүп бийликте турушкан. Орто Азияда, борбордук Азияда кыргыздар 80 жылдай хан тактысында көк асабасын желбиретти. Ошончо көчмөн элдердин ичинен биздин заманга чейинки доордон бери эң узак өмүр сүрүп тарыхта изин өчүрө келе жаткан көнө калктын сыры эмнеде көрсө, ошол элдин улуттук фундаменталдуу баалуулуктарында экен. Ал кайсылар? Ал эң башкысы эне тилинде. Тарыхый эс тутумунда, тарыхында, улуттук салт санаасында, маданиятында, элдин жашаган аймак, чөлкөмү, географиялык баалуулуктарында жана кылымдар бою өздөрүн өлө азыктандырып материалдык баалуулук жараткан дөөлөттөрүндө. Караңызчы, ушунча жылдан бери ушуну асырап бүгүнкү күнгө келдик. Бүгүнкү күнгө келдик. Мына бүгүн сиз айткандай суроо туурат. Ооба, алдыда кыргыз тилин өнүктүрүш керек деген. Мына өзүңүз билесиз. Кайра куруу мезгилинде баягы империянын курамында турганда кыргыздын көрүнүктүү интеллигенциясы, адабый маданий ишмерлери, билимдүү келечекке умтулган жаштар студенттери демилге көтөрүп мамлекеттик тил мыйзамы талкууга коюлган. Ошол мыйзам мындан 28 жыл мурун кыргыз эстеринин жогорку советинде кабыл алынган. Кайра куруу да бүттү, империя да жоюлду. Андан бери 28 жыл, империянын карамагындагы этностор өзүнчө мамлекет курушту. Бул зор баалуулукту бизге табият тартып алат. Бирок ошол мамлекеттүүлүктүн башкы эң тамгасы болгон мамлекеттик тилди ичинде баарылы ойдогудай болуп жаткан жок. Жана сиз айткандай проблемалар көп. Мунун объекттүү жана субъекттүү жагдайлары бар. Эне тил бул эненин сүт аркылуу келет. Анда улуттун өткөнүн, бүгүнкүнүн, келечегин синтездеген рухий потенциал жатат. Улуттун коду жатат. Ошондуктан биздин жаштарыбыз
өзінің ниетінде болған мәмілесін, бағасын, өлшемін өзгерту процесін баштан өткеріп жатшыды. Көрсе, бұл процесс жеңіл желпішке ашпайды екен. Азыркы жүріп атқан процесс, біз ағымдабыз. Мен бірлеген жөнекей бір классикалық мінездегі мысалды келтірейін. Келтіріңіз. 1855 жылы Россияда Москва мемлекеттік университеті негізделген. Ал жерде оқулар француз, латын, немец тілдерінде жүрген. Орысша жүрген емес біле. Орысша жүрген емес. Анан элеттерден ағылып, элеттік балдар келе бастаған. Алар латынша сөйлешпейді, же французша, немісше сөйлешпейді. Проблема түсе бастаған. Анан Ломоносов Кремльге көтерген. Құрметті кесіптестер, біз орыс группаларын ашалы, орыс тайпаларын ашалы. А оқымыштылар, профессорлар чөйресі таң алышқан. Қанты орыс тілінде сабақ береміз? Қанты орыс тілінде сабақ болсын деген. Анан алғашқы тайпалар пайда болды. Қараңызшы 1855 жылғы болған оқиға. Ошондон бери орус интеллигенциясы, орус эли эне тилинде болгон мамилесин байытып, өркүндөтүп, бүгүнкү күндө аны дүйнөлүк тилдердин бирине айландырды. Караңызчы, бир кезде чоочун көрүнгөн нерсе, бейтааныш көрүнгөн нерсе түк ишке ашыгы мүмкүн болбой турган кубулуш бүгүн жалпы адам баласына таандык болуп калды. Ошондуктан биз эне тилдин үстүндө тынымсыз, үзгүлтүксүз, өзгөрлүк менен мээнет кылышыбыз керек. Мына ушул жерде биринчи планга эне мектеби чыгат. Ата мектеби биринчи планга чыгат. Анткени эне институт аркылуу келип атпайбы? Ошол үй бүлөдө балага нарыштеге улуттук баалыктарды, ошонун ичинде эне тилин өткөрүүгө үзгүлтүксүз аракет кылышыбыз керек. Ал эми жаңы төрөлгөн балага андай улуттук баалыктан ажырап калса, бөтөн тилдин экспансиясына калса, бул абдан коркунучтуу болуш. Мына бир мисал айтайын. Японияда 6-чы класска бүтмөйүнчө башка тилдерди окутпайт. Анткени анын улуттук идентитетке калыптанып, толук жетилип, баралына келгенден кийин башка тилдерди үйрөтө баштайт. Анткени ал улуттук идентитетин таап калыптангандан кийин башкаларга мүмкүндүк берет. Бул өтө эле кызык. Көрдүңүзбү? Ошондуктан биз бул маселелерди абдан кылдат, ойлонулган, талдоого алынган негиздүү тил саясатын жүргүзүш керек. Бул багытта иштер жүрүп жатат десем мен жаңылышпайм. Ошол иштерде биздин Кыргызстанда кыргыз тили биринчи орунда болуш үчүн азыр көчөлөрдө өзүңүз деле байкайсыз. Орус тилинин басымдуу кыргыздардын басымдуу бөлүгү орусча сүйлөп, чын эле модага айлангандай болуп баратат. Мурда союз убагында кандай болсо ошондой. Өзгөрүлбөгөн сыяктуу ушул 28 жылдын ичинде. Анан эми биздин кыргыздардын баардыгын кыргызча сүйлөтүп, иш кагаздарын кыргызчага өткөрүү үчүн сиз баалуулуктарын айтып кеттиңиз. Тилдин канчалык керек экенин бизге. Кандай иштерди жүргүзүп атасыңар? Эми өзүңүз жакшы билесиз, 2013 жылы 1 июлда өлкөнүн президенти Атамбаевдин 155 жылы жарлыгы жарык көргөн. Бул жарлык Кыргыз Республикасындагы мамлекеттик тил саясатына арналган. Мына ушул жарлыктын негизинде атайын жумушчу топ түзүлүп, анын курамында мен да бар элем. Атайын улуттук программаны иштеп чыкканбыз. Улуттук программа 2014-20 жылдарда мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясаты деп аталат. Мына ушул программанын 3 олуттуу өзгөчөлүгү бар. Биринчи, улуттук программа ачык жазылган. Мамлекеттик тилди билүү Кыргызстандын ар бир жаранынын парызы жана ыйык милдети. Экинчи, Кыргызстанда көп этнос тилдер жашайт. Ошол этносторду бириктирүүчү, ынтымак алып келүүчү
өлкөнүн туруктуулугун камсыз кылуу маселеси каралган. Үчүнчү, бул программа мамлекет тарабынан пландуу финансылык каржылоо булагына ээ болду. Мына ушул сөзгөчөлүк улуттук программаны ишке ашырууга негиздер түштү. Буга чейин 2014 жылга чейин тилди өнүктүрүү үчүн акча бөлүнчү эмес беле? Акча бөлүнгөн, бирок мындай план ченемдүү системалуу касиетке ээ болгон эмес. Эми 2014 баштап бөлүнө баштады. Мына ушунун негизинде бөлүнгөн каржы булактары билим берүү тармагына бөлүнгөн. Өзүңүз жакшы билесиз, билим берүү тармагы мамлекеттик тилди ишке ашыруунун негизги ордосу. Жаштар да ошол жерде, кишилердин саны да көп. Анткени ошол эле мезгилде билимди берүүнүн, жаштарыбыздын турмуштук табигый көз караштын арттыруунун мектеби да. Ошондуктан өзүңүз жакшы билесиз, биздин Кыргызстандагы мектептердин 80% чукулу бул кыргыз тилиндеги мектептер. 80% чукулу. Ошол жерде миңдеген окуучулар кыргыз тилинде билим алып келип атышат. Ал эми алар келип башталгыч кесиптик, орто кесиптик, жогорку окуу жайына өткөндө сабактардын көпчүлүк бөлүгү орус тилинде болуп атат. Көрүнүштү, ушул жерде чоң карама-каршы келип чыгып атат. Ошондуктан Билим берүү министрлиги окуу китептерин чыгарууга, билим берүү стандарттарындагы мамлекеттик компонентти чагылдырган окуу дисциплиналарын окуу методикалык комплекстер менен камсыз кылуу багытында абдан иштиктүү жумуштар жасап жатышат. Анткени мага жеткен маалыматка караганда быйыл 80 чукул окуу китеби даяр болду. Жаңы басылып, жаңы ошо жана улуттук программа бөлгөн каржынын негизинде болот да. Анткени минтпесек болбой атат. Мына мектепти кыргыз тилинде өткөн, жогорку окуу жайына келип орусча оккан, бүткөндө ким экенин аныкташ кыйын болуп атат. Же кыргыз тилинде жакшы сүйлөй албайт, же жаза албайт, же орус тилинде жакшы сүйлөй албайт, же жаза албайт, ортодо калып калат, ортодо калып атат. Ушундай муун пайда болду. Ошондуктан ушул мейкиндиктеги өксүктөрдү жоюу багытында жанакы билим берүү министрлигине берилген каржы булактары ошол нерсени иретке салуу, тартипке салуу, мазмун маңызын арттыруу, бүтүндөй системаны жаңыртуу багытындагы кадамдардын башталышы деп айтууга менде толук негиздер бар. Мындан тышкары кыргыз улуттук тилдер академиясында кыргыздын көнүргүс урухуй байлыгы жатат. Анын сейрек фондунда. Мына ошолордун баардыгына буга чейин жарык көргөн жок. Мейли лирикалык чыгармалар болобу, мейли дидактикалык чыгармалар болобу, мейли эпикалык чыгармалар болобу, мейли кыргыз классик акындарынын чыгармалары болобу, мына ушулардын баардыгы элдин колуна жетпей атат. Мына ошол улуттук рухий көркөм эстетикалык баалуулуктарды элге жеткирүү максатында улуттук тилдер академиясында үзүрлүү жемишти иштеп жатат. Мына соңку жылдарда эле 100 жакын китептер жарык көрдү кыргыз тилинде. Кыргыз тилинде бул мектепке тиешелүү же бул жалпы маданий баалуулукка байланыштуу. Албетте алардын ичинде окуу программасына кирген материалдар болуп калышы мүмкүн, жөн эле окурмандарга керек материал болуп калышы, алардын мозаикасы абдан кеңири. Ошондой эле өзүңүз билесиз, улуттук баалуулуктарды насихаттоо багытында биздин маданият министрлигинин, коммуникация министринин алдында көп милдеттер турат. Мына буларга да тийиштүү акча каражаттар бөлүнгөн. Ал эми биздин улуттук тил комиссиясына дагы 1,5 миллиондон сом бөлүнгөн быйылкы жылга. Биз ушул улуттук программанын негизинде атайын индикатор иштелип чыккан. Дүйнөлүк адабияттан канча китеп чыгыш керек, улуттук адабияттан канча китеп чыгыш керек, чет өлкөдөн канча китеп которулуш керек, жаш акын жазуучулардын канча китеби чыгыш керек деген атайын экономикалык индикатор бекиген. Ошол индикатор боюнча иштеп биз китептерди чыгарып атабыз. Максат мамлекеттик тилдиде продукцияларды көбөйтүү, ошол эле мезгилде мамлекеттик тилге байланыштуу рухий дүйнөнүн насихаттоо, үгүттөөнү күчөтүү жана кыргыз жарандарынын колунда улуттук баалуулуктарды жеткирүү. Мына ушул багытта иштер жүрүп жатат.
Улуттук комиссиянын мындай укуктары бар экен. Кыргыз Республикасынын мыйзамдарында белгиленген тартипте эл аралык жана башка уюмдардан финансылык жана техникалык жардам алууга жана улуттук комиссиянын компетенттүүлүгүнө кирген иш чөйрөсүндө мамлекеттик саясат жүргүзүү үчүн эл аралык уюмдардын каражаттарын белгиленген тартипте тартуу, инвестиция тартууга дагы сиздердин мүмкүнчүлүктөр бар экен да. Мүмкүнчүлүктөр ушул сиз жаңы бекиген биздин уставты окуп жатасыз. Мунун бекигенине бир ай, бир жарым ай болуп калды, Кудай буюрса. Бул жаңы жаңы бекиди. Мурункусунда мындай берене жок болсо, эми бул багынча аракеттер жасап атабыз. Буга чейин да болгон. Биз жанакы этностор концепциясына байланыштуу жанакы мамлекеттик кызматкерлерди окутуу процессине да катышып жүрөбүз. Ошол донорлордун негизинде, демөөрчүлөрдүн негизинде биз буга чейин Кыргызстандын баардык областтарында мамлекеттик кызматкерлерди да окуттук. Бүгүн да окутуп атабыз. Биздин эменин тил комиссиясынын алдында да окуу борбору бар. Мына ошол кийинки 2 жылда 2000 киши мамлекеттик тил боюнча 72 сааттык билим алуу курсунан өтүп сертификаттарга ээ болушту. Эми мамлекеттик кызматкерлерге тууралуу бул жөнүндө көп айтылат, жазылат. Жогорку мамлекеттеги кызматтагылар, министрлер дагы ошон буларга дагы ушундай нерсеңер болобу? Кыргыз тилин сөзсүз мынчалык пайыз билиши керек деген талабыңар барбы же жокпу? Албетте, мына бул маселе боюнча өзүңүз билесиз, ушул жанакы улуттук программа кыргыз тил системасын негиздөө эл аралык стандартка ылайык мамлекеттик тилди үйрөтүү маселеси коюлган. Көрүңүздөрбү, биз мурун бир эле айлампада айлана бериптирбиз. Тилди үйрөтөбүз, тилди үйрөтөбүз, бөтөн тилдүүлөрдү, улантуучу урупаны, баштоочу группа деп эл аралык стандарт боюнча өзүнчө система бар экен. Ошого негиздеп жанакы англис тилинде TOEFL дегендей эле жана башка деңгээлдер бар. Ошого негиздеп кыргыз тил системасы кыргызстандын үйрөнүүнүн 5 деңгээлин иштеп чыккан. А1, А2, В1, В2, С деңгээли. Ушул деңгээлдер боюнча эми кыргыз тил системасы 18-нден баштап өндүрүшкө кире баштайт. 2018-жылдан баштап 23 жылга чейин бул процесс жүрөт. Өзүңүз жакшы билесиз. Мамлекеттик тил жөнүндөгү мыйзамда ачык жазылган. Кыргыз Республикасынын президенти, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн башчысы, Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун төрагасы же төрайымы, Кыргыз Республикасынын Конституциялык палатасынын төрагасы мамлекеттик тилден сынак бериш керек деп. Ушул мыйзамдык бененин бирөөсү гана иштеп келет буга чейин. Президентке талапкерлердин экзамен сынак алып келдик. Мына көчө август айында биз сынак алып бүткөрдүк 44 адамдан. Эми бара бара жанакыл мыйзам ишке аша баштайт практикалык жактан. Жалгыз эле президенттикке талапкерлер эмес, жанакы мыйзам ачык көрсөтүлгөн. Ал эми мамлекеттик кызматкер баардык деңгээлдеги мамлекеттик кызматкерлер 18 жылдын жазынан баштап сынактан өтө башташат. Министрлер бул боюнча алардын деңгээлин аныктаган токтом жарык көрдү. Эми кайсы кызматкерге кандай деңгээлдеги талап коюлат? Кайсы деңгээлдеги кызматкер А2 билет, кайсы деңгээлдеги кызматкер В1 билет, В2 билет, С1 билет деген талап боюнча өкмөттүн токтомунун долбоору азыр макулдашууда жүрүп жатат. Кудай буюрса ал токтомдо чыгып калат. Демек иш системалуу жолго түшө баштады. Бул эң эле кызык экен, анткени эмнеги жылы кире турган. Ошондо сиз жанагы айтып атпайсызбы, В1, В2 деп категория боюнча, деңгээлдер боюнча. Деңгээлдер боюнча. Ошондо президент же болбосо премьер-министр же жөнөкөй эле министрлер кайсы деңгээлге? Мына азыр быйыл биз белгиледик, президенттикке талапкерлер В2 деңгээлде билиш керек деп. Ошондой контентти түзүп, кыргыз тесттен сынактан өткөрдүк. Кыргыз тестинин өзгөчөлүгү билимди баалоонун объективдүүлүгүн, чынчылдыгын камсыз кылып берди. Адам факторунун катышуу минимум деңгээлге түшүрүлдү. Анткени алардын министрлер да ошо В2 деңгээлинде билиш керек. Булар деле ошо президенттикке талап анан бара бара С2 деңгээлин, С1 деңгээлин талап кыла баштайбыз. Эми бугачы буга мындай чабуул коюучулук, революциялык мамиле кылып башташ керек.
Буга эволюциялык деңгээлде мамиле кылыш керек. Акырындык менен. Акырындык менен. Анткени ошол эле мамлекеттик кызмат иштеп жаткандардын күнөөсү жок да. Алар орус мектептерин окушкан. Вуздан орусча окушкан. Эми алар акырындык менен мамлекет тилинин мейкиндигине келип, адаптация болуп, ыңгайлашып, үйрөнүп, ал тилди өздөштүрүүгө киришип атышат. Мен муну өзгөсү менен көрүп атам. Мына ошол жана сынак президенттикке талапкерлерди сынак алуу процессинде биз такай төрттөн кийин алардын машыгуусуна шарт түзүп бердик. Ошондо кыргыздын көрүнүктүү инсандарын баары келип отуруп компьютерде иштеп, жумалап иштеп, анан жакшынакай жыйынтыкка жетип сертификат алып кетишти. Муну өз көзүм менен көрүп күйөө болуп атты. Ошондой эле кыргыз тилинде көрнөк жарнактар дагы ийилет Бишкекте. Сиз өзүңүз деле көрүп жүрөт болушуңуз керек. Кыргызча туура эмес жазылган көрнөк жарнактар илинип, бат баттан илинип турат. Булар менен сиздер күрөш жүргүзүсүздөрбү же силердин укугуңар жок алар менен күрөш жүргүзүсүздөрбү? Эми Бишкек шаары бул кыргыз мамлекетинин портрети. Панорамалуу сүрөтү деп элестетем мен. Бирок тилекке каршы сиз айткан кемчиликтер бар. Бирок бул маселенин рычагы мамлекеттик комиссиясынын колунда эмес. Биз жөн гана саясат жүргүзөбүз. Ошол көрүнөк жарнакка заказды кабыл алып, алар төлөгөн пулду чөнтөгүнө салып аткан бул Бишкек мэриясы. Бишкек шаарынын айланасындагы акимияттагылар ошолор мунун аягына чейин көзөмөлдөбөй жатышат. Кыргыз Республикасынын баш мыйзамында көрүнөк жарнактар жөнүндөгү мыйзамында ачык жазылган. Кыргыз Республикасында көрүнөк жарнактар адегенде мамлекеттик тилде, андан кийин расмий тилде гана жазылат. Кириллица менен мына бүгүнкү күндө Бишкек шаарында англис тилинде, немис тилинде жазылган, кытай тилинде көрүнөк жарнактар пайда болот. Муну көрүп жүрөк ооруйт. Биздин тил комиссиясына ондогон кишилер ушул маселелер менен телефон чалышат. Айрымдары келип кетишет. Мына бүгүн өткөндө ата эсимде жок. Америкадан бир жигит келип кетти. Ата энесинин учурашканы келиптир. Келип ушунчалык мага эмоционалдуу, экспресстүү көз карашын билдирди. Ушул биздин Бишкек шаарында көрүнөк жарнактардын абалы жөнүндө. Абдан өкүнүп, кейип, ал кишинин ой жүгүртүүлөрүн биз мына Кыргыз тил газетасынын мамлекет тил күнүнө арналган санына сүрөтү менен берип атабыз. Мындан тышкары биздин атайын бир адисибиз көрүнөр жыгыттардын абалы боюнча иштейт. Күнүгө чыгып өзүнүн унаасы менен илинген көрүнөктөрдүн ката кеткендердин баардыгын тартып келип биз мамлекет тил сайтына жайгаштырабыз. Бишкек шаарынын мэриясына кат менен жөнөтөбүз. Өзүңөр эч кандай иш чара көрө албайт экенсиз. Биз гана кат жөнөтүү менен чектелебиз. Ошондуктан бул маселе боюнча Бишкек шаарынын мэринин кабыл алуусунда болгон ал киши ачык айткан, бул маселени Кудай буюрса эртеге келтиребиз. Мага чейинки иштеп турган мэр Бишкек шаарынын структурасындагы көрүнөк жарнак департаментин союп жибериптир. Жоюп жиберип, аны калыбына келтиребиз деген. Качан жоюп жибериптир? Кайсы? Мурун болгон окуя экен да. Эми ошол кандай жокпу көрүнөк жарнак агенттиги? Департаменттин калыбына келдиби, келбедиби так маалыматым жок. Бул Бишкек кеңешинин жыйында каралыш керек деп айткан. Андан кийин биз демилге көтөрүп президенттик аппараттын бөлүм башчысынын деңгээлинде жыйын өткөрдүк. Ага Бишкек шаарынын депутаттары келишти. Бишкек шаарынын архитектурасынын башчысынын орун басары келди. Бишкек шаарынын прокуратурасынан кишилер келди. Мындан тышкары монополияга каршы агенттиктен кишилер келип чоң жыйын өттү. Мына ошондо эле бул кемчиликтерди түшүнүшүп муну тез арада оңокөндүгү жөнүндө бир бүтүмгө келип жаңы жобону иштеп чыгууга киришкен. Мына жаңы жобо иштеп чыгууга биздин кызматкерлер да катышып атышат. Талкууда турат. Кудай буюрса Бишкек шаардык кеңеш тарабынан кабыл алынып калса, бул маселени реттөөгө, системага салууга мүмкүндүктөр, мейкиндиктер ачылат деген зор үмүттө отурам. Сиздер буга чейин айтып атпайсызбы?
каражат бөлүнгөн эмес мынчалык деңгээлде кыргыз тилин өнүктүрүү үчүн. Ошондо ар бир министерстволорго бөлүнөбү жана бөлүнгөн акчанын санын ким тактап кандай чечим ким чыгарат? Бул маселенин баардыгын кыргыз республиканын финанс министрлиги тээлейт. Ар бир мекеме ошо финанс министрлигинен бизди өзүбүз чалабыз. Ошо эме атайын статья туурап мамлекеттик бизге бөлүнгөн акчаны бекиген индикатор кылып ошо индикаторго ылайык акчаны алабыз. Улуттук тарапкөмөсү өзүнчө алышат, маданият министрлиги өзүнчө алышат, тиги билим берүү министрлигин өзүнчө бөлүнөт. Бирок борбор жетектечү, багыттоочу, тактиканы, стратегияны аныктаган каржы уюму бул финанс министрлиги. Ошондо эми баардык министерстволорго акча бөлүнүп жатыптыр кыргыз тилин өнүктүрүү үчүн. Баардык эле жанагы министрликтерге, мен атаган министрликтерге сиз аттаган. Алардын ошол кыргыз тилин өнүктүрүү үчүн кандай иш жүргүзүп жатканын же иш кагаздарын кыргызча кандай кылып которуп жаткандарын сиздер барып карап текшересиңерби же ошол акча бөлүнгөн менен эле бүтүп калабы? Жок, жок, жок. Ал болсо боюнча биз министрликтер менен абдан синхрондуу иш жүргүзөбүз. Синхрондуу. Мындан тышкары кыргыз республикасынын өкмөтү вице премьердин деңгээлинде буга көзөмөл жүргүзөт. Өкмөттүн бөлүмдөрү билим берүү, маданият, спорт бөлүмү биз менен такайтынып иштешет. Алар жетекчилик кылышат. Сиз башында айттыңыз, тилди өнүктүрүү үчүн жалаң эле маданият жаатында көбүрөөк иш алып барып иштеш керек деп. Ошол маданият жаатында балким кыргызча кино тартууга же кыргызча китеп чыгарууга силер өзүңөр мүмкүнчүлүгүңөр барбы же жардам берүүгө бирөөгө? Биз эми китеп чыгаруу жагынан кудайга шүгүр бир топ иштер жүрүп атат. Биз ал китептерди өкмөттүн чечимине ылайык республикалык, областтык, райондук китепканаларга бөлүштүрөбүз бекер. Андан тышкары окуу жайларына, кээде алыскы мектептерге дагы жеткирип атабыз, алып кетип атышат. Ал эми кыргызча кино, театрдаштыруу? Жок, бул маселе биздин муну маданият министрлигинин ошолордун тармагында бул маселелер каралыш керек. Бизде андай жок. Бирок биз мүмкүн болушунча балдарга арналган роликтерди, тилди насихаттаган көрүнүштөрдү аракет кылып атабыз. Ушул бакыт иштейли деген үмүтүбүз бар. Үмүтүбүз бар. Кыргыз тилин сиз айтып жатпайсызбы? Чынында акырындап ишке кире турган нерсе. Муну дароо эле болгонго мүмкүн эмес деп. Буга абдан кылдат, анан эволюциялык мамиле кылышыбыз керек. Ошондо эгер тил комиссиясы деги эле өкмөт колдоп отурса бир 10-15 жылдын ичинде иш кагаздары өтүп бүтөбү жок дегенде? Жок, биз 20 жылы чек коюлган. 20 жыл бүтүшүңөр керек. 20 жылы балким 20 жылдан баштап бүт иш кагаздары мамлекеттилге өтүп калыш керек. Ошондо чек коюлган. Чек коюлган көрсөтүлгөн программада. Биз ошого ошол процессте туруп атабыз азыр. Менин жеке оюмда биз жана айтпадым мындай көндүм айлампада айлана бериптирбиз да. Эми биз спираль түрүндөгү айлампага чыгып кетсек ошонун босогосун аттап атабыз азыр. Анан акырындык менен мындай өйдөлөө процесси жүрөт. Образдуу айтканда. Бир нерсени үйрөнүүгө негизи зарылчылык керек. Ооба. Тил зарылчылыктарынын системасы. Тил өнүгүшүн. Ооба, ошондой да. Мына биз зарылчылыктардын системасынын кыргыз тил системасын киргизе баштадык. Улай берсе бул өзүнүн жыйынтыктарын берет. Анан мен жана программанын башында айттым, чын эле азыр орус тили кайра эле союз убагындагыдай модага айланып баратат. Жок дегенде ошолорду модага айландырбай токтотуш үчүн кандай зарылчылдык түзүшүңөр керек силер? Эң башкысы жаштардын арасында активдүү иштер жүрүш керек. Андан тышкары билим берүү системасынын окуу дисциплиналарын акырындык менен мамлекеттилге которуу керек. Эгер ошондой которуу процесси да жүрүп атат азыр. Биз бир жылдан бери жакшы иштер жүргүзүп атабыз, аракеттер бар. Ошолор акырындык менен жаңы ыргакка ээ болуп окуу предметтердин саны кыргызча көбөйө баштаса, демек студент жаштар кыргызча китепке кайрылат, кыргызча окуй баштайт. Акырындык менен өзүнүн тилдик лексикалык корун байытат. Анан көркөм, так айкын сүйлөөгө аракеттенет. Көрдүңүзбү, бул абдан бир чоң эмгек талап кылган сезимтал дүйнө. Убакытты талап кылат. Ошондуктан мен жаштарды чакырар элем. Эне тилин сыйроо,
мамлекеттилди урматтоого бул улуттун эң башкы белгиси экендигин. Эгер эртең тил жоюлса, улут жоюлат, улут жоюлса мамлекет жоюлат. Бул жөнөкөй эле аксиома. Ошону түшүнүп, мына коңшу Казакстандагы жаштар соңку жылдарда казак тилинде сүйлөөнү үлгү кылып, модага айландырып турганына өзүм да күбөм, эл да жакшы билет муну. Ушундай деңгээлге биздин жаштарыбыз чыгып кетсе дегенде мен эки көзүм төрт. Алар кантип жасап ошондой күчтүү чечкиндүү мамлекет тил саясат жүрүп атат. Ошол эле Казакстанда бир жыл өтө элек Назарбаев президенти билдирүү жасаган. Казакстан 2020 жылдан баштап латын тамгасына өтөбүз дегендей кылып. Биз кыргыздарга ал күн келеби же бул абдан көйгөйлүү же кереги деле жокпу бизге? Буга абдан терең талдоолордун, терең ой жүгүртүүлөрдүн, терең аналитиканын негизинде барышыбыз керек. Себеби башка графика өтүү менен турмуш оңолуп же жаман болуп кетпейт. Бул болгону белги. Белги. Анан үстүнө биздин соңку 16 жылдан 17 жылдан берки зор байлыгыбыз турат. Кириллица менен жарык көргөн. Билим. Ошол байлыктан жарык көргөн китептер, көркөм чыгармалар, айтпат чексиз байлыктар. Ошолордон бүгүнкү мунда ажыратып салуунун зарылдыгы барбы? Муну ойлонуп көрүш керек. Жок. Мына биз буга чейинки жарык көргөн араб тилиндеги булактарды окуй албай калдык да. Араб тилинде. Бул жагы бар. Анан дагы бир орчундуу маселе биздин 600 миңден ашык, айрымдары 1 миллионго деп айтып атышат. Анан так менде статистикалык маалымат жок. Жарандарыбыз Россия Федерациясында иштеп жанын багып жүрөт. Бул фактор да чечиш фактор. Ошондуктан бул маселеге саясий өңүттөн эмес, бул маселеге чыныгы турмуштук аналитикалык, социалдык аналитикалык, коомдук аналитикалык, лингвистикалык, лингвистикалык чен өлчөм алкагында чыгып мамиле кылыш керек. Муну элге коюп, эл аркылуу чечиш керек. Буга волюнтаризмдин зарылдыгы жок. Өтө зарылчылыгы жок экен да. Чын эле болгон билимдин баарын орустар бөлөк тилден алып которуп биз ал тил аркылуу зор ийгиликтерге жетиштик. Орус тили аркылуу биз биздин илимибиз өстү, билимибиз өстү, өнөр жайыбыз күлдөгөн кандай өлкө элек? Мына чынын айталы, өз эгемендүүлүккө чыкканга чейин ошол зор абалдыктар суу аккандай кетпеди? Кандай ирригациялар бар эле? Кандай мал чарбасы шарттар түзүлдү эле? Чабандардын мончосуна чейин куруп берилген эмес беле? Эсиңдеби? Эсиңде. Мен бала кезде Сакмалга барып таң калгам ушуларды көрүп. Ушундай шарттар түзүлгөн эле. Колхоздо ондогон, жүздөгөн тракторлор, унаалар турчу. Алар элдин кызматын кылчу эле. Ошол баалыктардын баарын колдон чыгарып жүрүп да. Интеллектуалдык кандай баалыктар жараттык эле? Анан ошондуктан биз Кыргыз Республикасында орус тилинин ролун конституциялык негизде бекемдегенбиз. Азыр рынок шартында жашап жатабыз. Биздин жаштарыбыз чет тилдерин да билинбейсин. Биз келечекте көп тилдүү Кыргызстандын жаңы муунун тарбиялашыбыз керек. Анткени биз ааламдашты ордуна жазып жатабыз. Рынок мейкиндиги чексиз жана кенен. Ал жерден татыктуу ордун таап, татыктуу турмушун куруп оокатын кылыш үчүн көп тилдүү мейкиндикте биздин балдарыбыз өсүш керек. Бирок ошонун башында локомотив катарында улуттук идентитүүлүгүн аныктаган эне тили, эне тилин тумарындай тутунуп көздүн карагындай сактоо кыргыздын ар бир жаранынын ыйык милдети. Анда ушуну менен бизге берилген дагы убакыт соңуна чыгып калды. Сиз айткандай мурда тегеренип эле жүрө бериптирбиз, эми жаңы чыгып баратабыз кыргыз тилин өнүктүрүүгө деп айтканыңыз сөзүңүзгө, ишиңизге ийгилик каалайбыз кыргыз тилин өнүктүрүүгө. Анткени чын эле Чыңгыз Айтматов айткандай улут тили менен айырмаланат. Сиз ошону сактап
болгон аракетиңизге жалгыз гана ийгилик каалайбыз. Мен телекөрүүчүлөргө эскертип кетейин, бүгүн биздин студияда Кыргыз Республикасынын президентине караштуу улуттук комиссиянын төрагасы, педагогика илимдеринин доктору профессор Назаркул Ишекеев болду. Бизге келип, ачык маек куруп бергениңиз үчүн сизге чоң рахмат. Ушуну менен чоң рахмат. Ишиңиздер ийгиликтүү, болжолуу болсун. Рахмат. Ушуну менен түз эфирдеги программабыз соңуна чыкты. Саламатта болуңуздар.